Ош облусунун Ноокат районуна караштуу Кызыл Тейит айылынын тургуну, сүйүктүү, алтындан кымбаттуу, ардактуу апабыз Муктазатты 11-май туулган күнү, 63 жаш мааракеси менен куттуктайбыз. 63 жашка толдуңуз, төрдө эми ордуңуз, кылымдын төрүн этектеп, кут болсун алган ордуңуз. Балдардан көрүп урмат сый, ден соолукта бактылуу кары болуңуз. Буюрса, 70, 80, 90, 100гө дагы толуп, тоодой тактыга конуп, көп жашап, көптү көрүңүз. Биз ар убакта өзүңүздөн күч кубат алып, бактылуу жашайбыз. Апаке, сизге бекем ден соолук, узун өмүр каалайбыз деп уулдары Бакыт, Мамадали, Мамасалы жана кызы Назгүл, неберелери куттукташат. Кадырын билем эненин, кадырлап, сыйлап келемин. Ак сүттү ак таш кыйын го, ушул ыр сизге белегим, ушул ыр сизге белегим. Энеке, менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгынын. Алып барам сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Өмүрдүн гүлү солбосун, өкүнүч күндөр болбосун. Өзгөлөр капа болсо да, апакем капа болбосун. Апамды Кудай колдосун. Энеке, менин байлыгым, кечпеңиз суусун кайгынын. Алып барам сизге ак жолук, колума тийсе айлыгым, колума тийсе айлыгым. Кадырын билем эненин, кадырлап, сыйлап келемин. Ак сүттү ак таш кыйын го, ушул ыр сизге белегим, ушул ыр сизге белегим.